Kaladagı 7 мобилдүү топтун бири текшерүүнү соода түйүнүн баштады. Анда дароо эле талаптар аткарылбаганы байкалды. Эл көп келген соода түйүнгө бир канча жолу эскертүү берилсе да, медициналык каражаттар орнотулбай, дүкөн жолбаганы ачык көрүнүп турду. Сатуучу үчүн коюлган негизги талап санитардык китепчесинин дагы мөөнөтү аяктаган. Мындан улам эреже бузуу фактысы коюлуп, сатуучуга жана соода түйүнгө айыппул салынды. Мобилдүү топ беткапсыз жарандардын кирүүсүн чектөөнү эскертип, атайын көрсөтмө кагаздарын таратты. Аларыда Тойбос фирмасынын кызматкери беткапсыз санитардык эрежени бузуп товар алып кирди. Санипит борборунун өкүлү түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө массалык маалымат кызматкерлерине кыр көрсөтүп, эрежени сактабай турганын билдирди. Сиз санитардык эрежени сактабай атасыз, ошон үчүн тартып атат. Эрежени бузуп атасыз по моо жерде. Масканыз жок, кирип атасыз, санитар. Без маскасыз. Sen giriyor tas mı? Özünüz gereceğini bu. Siz özünüz giriyor tas mı özür dilerim. Buna sanıp sen ciddi bir sayı tutmayın siz diye rica ediyorum. Oşu talap var, cevap veriyor tamam bu. Kim anla? Bas eşke çok sürdü. Ben özüm işim kurdum. Yok katı var. Sen ne katı var? Андан соң санитарды көзөмөл тест атым жайда уланып коюлган талап аткарылып жатканы баш баккан деле байкалды. Атап айтсак, кардардын коопсуздугу үчүн тийиштүү шарт түзүлүп, 1,5 метр аралык сакталган. Дезинфекция сакта турган бар жогубуз даяр. Эшиктен киргенге себеби биздин өзүбүз үчүн да бул нерсе өтө керек да. Себеби биздин коллективден бир адам ооруп кала турган болсо, бүт ишкана жабылып калат да. Итак, 70 күн үйдө отурдук. Ошон үчүн болушунча аракет кылып, клиенттерден сурантабыз, киргенден сөз маскасы жокту, маска тагып келиңиз деп сурантабыз. Киргенде колун обработка кылган обязательно дезинфекция кылып атабыз. Эми кээ бирки клиенттер жана көбүнчө жашы чоңураактар. Мунун спирти бар экен деп эми заставить эте албайбыз, бирок колубуздан келишинче ар бир кирген клиентти эскертип айтканга аракет кылып атабыз. Калкты тейлеген кызматкердин баары медициналык кароодон өтүп санитардык эреже көзөмөлдү. Тамактануучу жайдын администратору эрежени кардарлар сактабай түшүндүрүү иштеринде кыйынчылык жаралып жатканын белгиледи. Калктын саламаттыгы үчүн ар бир кардардын жоопкерчилиги ишкерде экенин кошумчалады. Шаардын так ортосундагы Араван кич аймагындагы катар жайгашкан дүкөн тамактануучу жайлардын баары көзөмөлдөн өттү. Сатуучулардын өздүк санитардык китепчеси коюлган талаптар текшерилди. Соодагерлердин айтымында акыркы учурда ооруга кайдыгер мамиле жасаган кардар көбөйүп, беткап тагынуу талабын аткарбай жаткан учур көп экендигин белгиледи. Такыр түшүнбөйт деп аракет кылабыз. Жаранларыбыз бири түшүнсө, бири түшүнмөсө да маска менен кириңер, банака антисептиктерди колдонуңар десек, кимге кулак салам эле өзүм билем деп. Энди урушуп, этишкеп илаж жок. Но эскертип турупбуз. Ошо кирмегелер десек, биз менен чырча так чыгарышмакчы. Ошонга биз аракет кылабыз, илажы барча маска менен киришке. Рейд кафелерде дагы уланды, 10 ашуун кызматкер иштеген жайда дене табы текшерилбей, орундуктар тыгыз жайгашкан. Медициналык каражаттар орнотулганы менен туура колдонуу зарыл экендигин эпидемиологтор эскертти. Эреже бузуу фактысы аныкталган соң 153 беренинин негизинде 3000 айыпка жылды. Сиз көргөнүңүздөрдү местер бар экен. Анын не обслуживается деп эми жазып эми эметип козуп атышат. А так баардык антисептик маскалары бар экен өздөрүндө, карманный. Азыр осуна чалдык, азап келтиртебиз, көрөбүз, баарын сүрөгүн көрүп эметебиз. Аны эгерде жок болсо уже нарушение кылып протокол түзөбүз на месте. Санитардык рейд ишкананын мамлекеттик жеке менчигине карабай текшерилүүдө. Айылбанктын бөлүмүндө жумуш санитардык нормага ылайык жүргүзүлбөй жатканын мобилдүү топ билдирди. Бул убакытка чейин эскертүү берилген, бирок медициналык каражаттар коюлбай жарандар үчүн кооптуулук бар экенин белгиленди. Натыйжада 13000 сом айып салынды. Башка банктарда дагы дал ушундай көрүнүш. Бүгүн жалпысынан 8 объект текшерилип 26000 сом айып салынды. Предписанияны аткарылбаган үчүн 293 статья 2 категориясы менен айыппул салынат. Азыр энди если укуксуз юридический лицо или физический ма. Юридический лицо болсо 13000 айыппул салынат. Если физический болсо 3000 салынат. Если юридический лицо экен 13000 айыппул салынат.
Ош облус боюнча 4800 объектиге санитардык көзөмөл жүргүзүлгөн. Анын 98'i жабылып, жалпы 483500 сом айып салынган. Ал эми шаарда ишин жандаткан 1213 объект текшерилип, 11'inin ишмердүүлүгү токтотулса, 115 объектинен эреже бузуу фактысы аныкталып, жалпысынан 206500 айыппулга жыгылган. Барга жерлерде өзүңүздөрдүн коопсуздугуңуздары үчүн маска тагынып, санитайзерлерде менен колуңарды жууп кирип, эштен киргенде дисковериге барбы, жокпу, ошолордон бери карап, отурган жерде аябай көп адам отурбастан, 2'den адам отуруп, 1,5 метр аралыкты сактап отурсаңыздар, эгерде ошондой одоно бузуучулар болсо, биздин мекемеге, биздин Ош шаардык жана Ош областтык санитарлык көзөмөл борборуна жазуу түрүндө арыз менен кайрылсаңыздар да болот, болбосо биздин приемныйга дагы арыздар ушундай болуп атат деп айтып койсоңуздар, биздикилер ыкчам барып ошол жерге мобильный группаларыбыз иштеп кетет. Экономиканы жандандыруунун 3-чү этабындагы бул тармактарда санитардык эрежелердин так сакталышы тыкыр көзөмөлдөнүп турары белгиленди. Текшерүүнүн алкагындагы бизнес чөйрөсү жабылбайт. Ооруга кайдыгер мамиле кылган ишкерлер айыпка гана жыгылат. Коомдун саламаттыгы жана ооруну оздуктоо үчүн абал турукташмайынча санитардык рейд токтобойт. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдемат уулу, жаңылыктар. Элдердин баарда маска кирбесе эже биз кантип кирип коюп атабыз? Айтыш керек. Киргенде айтыш керек. Жерге билип койгула. Без маска кирбей. Ал элдин көбү без маска кирет да? Жок, айтыш керек. Не хлор менен? Хлор менен чек. Коврик кылып койгула, кусок чек. Все главное, да? Баарында. Бакыбаева Жумагүл ким? Когда вот такая ситуация была со мной.
Siz sanitarlık ereceğini saktayı atasız da o şansı tartı atar. Ereceğini buz atasız bu macerde. Maskanız yok, giri atasız. Sen yok. Sen gelmişsin, surat. Sen giri atasın, ne olursun? Siz özünüz giri atasın mı özürge? Buna sen ikisinden ciddi kişi sayı tutmayın, siz de erice buzun giri atasın. Yok sen ofisten ne yerde diyordun? Boşa talap var, cevap veren tamam bu. Bir anda. Bas eşke çıkçı da şey olsun. Ben sen öfkeyim. Sen daha normal ne iş kılsan sen, kimden tartı atarsın, ne kıl atarsın diyor. Ben özüm bile atarım, ben özüm işim kurtarım. Tartma ben, aile özüm işim kurtarım. Ben özüm işim kurtarım. Çok katı var. Sen daha katı var. Азыр ошондо сиздин коробкалар келет ба? Коробкаларды обработка кылып, анан киргизиш керек. Если экспедитор маскасы жок, перчаткасы жок болсо албагыла. Азыр мына продукция без обработки келди, кайтарыла. Ооба. Бир сыйра обработка кылып, кайтарыла. Кайтар бергиле азыртан чакырып, экспедитор. Кайтарып, кайтарып. Бизде азыр эч ким обработка кылбайткен да. Силер кошумат керек. Булар кылмаса өзүңөр гана жетет. Кылышыңар керек. Антисептиңер бар экен. Жок, кылабыз. Otura veririz, otura veririz. Биз мына Караванский районундагы City Market текшерип жатканда Toybos компаниясынан ошол жерге биздин көзүбүзчө маскасы жок, перчаткасы жок товар алып кирди. Ошого байланыштуу дезинфекция да кылынбады товар. Ошого байланыштуу биз Toybos компаниясына жетекчисине чакырып, ошол жердекилердин директорине өзүнүн ошол жерде иштеген адамдардын санкиничкасы барбы, мына иште товар алып келип аткан машиналардын санитардык паспорту барбы, жокпу ошолорун карап, еще дагы адамдарды саар кеч курун температурасын өлчөп атабыз, өлчөп жатабыз, ошолорун бүт карап, ошого жараша чара колдонобуз. Эгер жок болсо, өзүнүн жетекчисине чара колдонулат. Жарандын өзүнө чыгат. Жарандын өзүнүн дагы санитар китепчеси машинасында жок болсо, ага өз алдынча чара колдонулат.